Манас атабыздын ордуна Манассыз, сиз ордун жоктотпой турасыз. О, достор, бул өзүңүздөр көрүп тургандай эле BYD китайский электромобиль го. Бул эмне, лысый башка жымшык кытайбы? Жүрөчү, көрөлү. Охо, жымшык лысый башка, сен кытайсыңбы? Кыргызмын мен. Кыргызсыңбы? Кана калпагың? Туугандар, бул кытайга окшош кыргыз агабыз экен. Бул электромобилди Кытайдан алып келдиңизби? Ооба, Кытайдан алып келдим. Мага да ушундай электромобиль керек болуп атат, байкеси. Ооба. Все, болду, офистен кененирээк маалымат берейин. Кеттик, жүрүңүз анда. Охо, сиз Манас атабыздын ордуна Манассыз, сиз ордун жоктотпой турасыз. Бул Номад Карс офис ушулбу? Бул кандай офис? Сиз маалыматтарды кенен берип өтүңүзчү. Салам, достор! Биз, Номад Карс компаниясы, Кытайдан сиздерге ылайыктуу 6,5 миң доллардан 600 000 долларга чейин каалаган электромобилдерди алып келип беребиз. Бузу бар, жаңысы бар, бензини бар, электромобили бар. Бизге кайрылыңыздар, чалыңыздар, жазыңыздар, ар бир сурооңуздарга жооп беребиз, күтөбүз. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Биз да силерди абдан жакшы көрөбүз, келиңиз. Номад Карс сиздердин кызматыңыздарда. Аха!